біздің азырғы туристтик бренд разработка кылдык эми ошонун пайдасы эмнеге тиеби деген ошо суроолор берип жатат да албетте мисалы эртең эле сиз чет өлкөгө бир отпускка кетип атсаңыз сиз эмненени тандайсыз биринчи очередь мамлекетти тандайсыз турция тайланд же франция деп мисалычы бирок кайсы отель экенин кайсы гостиница экенин аны эч качан билбейсиз бул эмнени айтат ошол мамлекеттин бренди ошол мамлекеттдин имиджи сизге жакшы нерсе калтырган д ошон үчүн сиз ошол жака барасыз да бунун баары биринчи очередте ушул мамлекеттин брендиги жүрөт да сиз тандайсыз анан барып туруп анан токтогултан жыртабыз ошол сыяктуу бизде кыргызстан азыр революциянын жана ар кандай санта клаустардын артынан биз у кичине баягы машакат болуп калдык эми ошолордун баарын жок кылыш үчүн биз азыр туристтик брендди иштеп чыктык ошону азыр өкмөткө сунуштап атабыз эгер ошону алдыга жылдырсак ошондой эле туристтер орто азиядан қайсы мемлекет дегенде кыргызстанды таңдап калышат да қырғыздың уникалдуу біздің балықтардың үстінде жаралған мисалы айтқанда біздің киіздің оймо чиймелерин алған жана дизайнерлер жана ошондой эле саймалуу таштағы оймо чиймелерди алып туруп біріктіріп туруп біздің бірдікті ошо туристтик бренд иштеп шыққан аны көргенде біздің қырғызстанның оймо чимелерине жана саймалуу таш абдан окшошуп кетеді да жана ошондой эле қырғызстан деген жазылған сөз біздің дагы жанагы мындай айтқанда улуттук шифтке да окшошуп ал эми жана слоганыбыз ушунчалык көп ачылыштар англисче со Бұл аябай бізде жакшы айтып жатат да кыргызстанда ушунчалык барды. бар деп